Адамдын башкы баалуулугу анын азаттыгы. Эркин мамлекетте эл бактылуу. Ачык коомдо өнүгү болот. Мыйзам сакталган, саясий жана жарандык укуктар корголгон мамлекет кантип түптөлөт? Ал үчүн ар бир жаран кандай салым кошулат? Эгер ошол эбегесиз бийлигине бир ооздуктоо болбосо, ал аша чапкандыкка дароо өтүп кетет. Эч ким сен туура эмес кылып атасың деп аны токтотуп кала албай калат. Ошон үчүн сөз эркиндиги биринчи кезекте бийликтин өзүнө да керек, себеби өзүнүн катасын өзү жойгонго. Андан сырткары элге ыңгайлуулук үчүн элдин өзүнө керек. Адилет коом, мыйзам үстөмдүгү, демократиялык баалуулуктар жана мамлекет жаран мамилесине байланышкан маселелерди мындан ары эркиндик үндү подкастында талдап түшүндүрүп берип турабыз. Бизди Азаттык чекит орг сайтынан, YouTube-дагы Азаттык деген каналдан, Google, Apple жана Spotify-дагы подкаст таянчаларынан угуңуз. Биздин каналга жазылууну унутпаңыз.